Мына, урматтуу кыргызстандыктар, мына газ турат го, мына газдын турбасы. Ушул чоң турба мына Кыргызстандан мына Өзбекстанга кеткен турба бир. Ушунда газ бар. Ушул газ Өзбекстанга сатылат экен. Мына биздин Ак Турпак айыл өкмөтү, Кадамжай районуна караштуу Ак Турпак айыл өкмөтүнүн башчысы Алчыбай Туралиев Өзбекстанга газ сатат деген бул чындык. Мына турбаны көрдүңөрбү, мына турбаны? Ушул турбада ушу жердин асты менен, мына жердин астында эле эмес, мына үстүндө эле турба барып, ошо Өзбекстанды газ менен камсыз кылып турат. Анан дагы бул жерде көргөзөйүн сиздерге. Дагы бир турба бар ушул эле жерде, ушунун эле капталында. Мына газ турба оролгон. Ушул турба менен мына газ, биринде нефть, астында дагы бирөөсү бар экен. Ушул турба менен газ 2010-жылдан бери Өзбекстанга сатылып келет. Ошол акча менен, газдын акчасы менен Алчыбай Туралиевдер, агай инилер бүтүндөй Кыргызстандын президенттерин сатып алган. Эми эл азыр айтып атат, Садыр Нуркожоевич эч качан сатылбайт, эл үчүн иштейт деп элдер айтып атышат да. Ушул уурдалып Өзбекстанга сатылган газдын турбасы ушул.